Жанагы менден беш бетер блогер болуп, жанагы ким тамеки чегип, ошонун бычогун көчөгө атса, ошону тим эле бир чоң бир кылмыштар кылып, ошонун артынан чуркап, ошону телефонго тартып алып, ошону жазалоо менен алек. 2023 Анан бирөө жыл көчөдө бирдеме болуп, туалет таппай, айласы кетип, мен ошо бир жерге көчөнүн отура кечинде коюп, ошо бир зарыл ушатып атса, көргөзгөн. ошону чыгарып, ошону качать этип, контейнерлер, уяты жоктор, акмактар деп, ошону таштанды чыгарып, жумуш челектери. убактысын кетирип отурат. Эки үчөө жараксыз. А канча деген жашоочулар бар мына буяктарда. Ушулардын баары ушул жерге келип салышат. Анан кээ бир түшүнбөгөндөр же болбосо кошоматчылар үстүгө ыргытпайбы, мусорду тияка салбайбы деп ар кандай сөздөрдү сүйлөгөндөр аман эле болгула да, эч качан оорубагыла, ден соолукта болгула. Ушундай сабатсыз, өз иштерин билбеген кошоматчы жетекчилердин кесепети мына вице мэр Рамис Алиевдин карамагындагы мекемелер. Кыскасы, бар болгула. Мына бул Чынар базары, Аурезова.